Туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум! Урматтуу биздин катталуучулар, Аалам Кабар Ютуб баракчабыздын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, кандайсыздар? Кайрадан эле биз сиздерге берекелүү Ноокат шаарынан жагымдуу, ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023-жылдын 3 май күнү болуп калды. Адаттагыдай сиздерге Ноокат шаарындагы кечки курстарды тааныштырамын. Андыктан колдоо иретинде баарыңыздар бир бир лайк менен кирип келиңиздер, биздин каналга катталбасаңыз, катталып коюңуздар. Бүгүн эртең менен рубль 1,090 болсо, буюрса, кечке маал рубль дагы көтөрүлдү. Канчага көтөрүлдү, сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөйлү. Анда эмесе, кеттик. Жашасын биздин Кыргызстан! Ар дайым ушундай желегибиз желбиреп тура берсин. Банк Компаньондогу валюта курс бааларын сиздерге тааныштырайын. Сатып алуу: доллар 87,00, евро 95,90, рубль болсо 1,090. Туугандар, мынакей, мен айткандай, рубль, караңыздарчы, өтө сонун көтөрүлүп калыптыр. Сатып алуусу: доллар 87,20, евро 96,00, рубль болсо 1,097. Эртең менен 90 болгон. 1000 рублиңиздер 1097 сом болуп турган экен мына ушул Финка банкта. Бияка жылам дагы, эми мен сиздерге Азия банктагы курстарды көрсөтөйүн. Өтө сонун жаңылык. Жогоруда айткандай, лайктан тарсылдатабыз. Мынакей, Азия банктагы курстар. Бул жерде рубль 1,095 экен, евро 96,20, доллар болсо 87,30. Дос Кредо банктагы рубльди 1,095 коюптур. Караңыздар, евро 96,20, доллар 87,00. Эми бул жака жылабыз дагы, обменниктерди көрсөтөлүчү. Акча алмаштыруучу жерлер кандай койду? Бул жакта рубль 1,085 болуп калыптыр, доллар 87,50. Туугандар, көрүп турасыздар, өтө сонун жаңылык. Жогоруда айткандай, эртең менен көргөнсүздөр, көргөн жандар болду, 1,090 болгон, азыр болсо 1,095 болуп калыптыр. 97син дагы көрдүңүздөр. Финка банк жакшы коюптур курсту. Эми мен сиздерге Капитал банк көрсөтүп коеюн дагы, бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Буюрса, эртең дагы сиздерге колубуздан келишинче мына ушул күнүмдүк валюта курстарды тааныштырып берип турабыз. Капитал банкта рубль 1,090 коюлуптур, евро 95,80, доллар болсо 86,90 болуп калыптыр. Бул банкта доллар түшүптүр. Бай Түшүм банк болсо 97 коюптур. Доллар 87,20, евро 96,10, рубль болсо 1,097 экен. Бул жерде Финка банк менен мына ушул Бай Түшүм банк рубльди 1,097 коюптур. Помидор каяктан келди, эже? Мынакей, туугандар, бүгүнкү курстарды, кечки курстарды сиздерге тааныштырдык. Көрүп турасыздар, өтө сонун жаңылык. Андыктан колдоп коесуздар, бүт группаларга жөнөтүп коесуздар.